Мына Абстар ака, Ороз, мына мен. Ой, дагы бир Ороз ака бар. Мына келип өзүбүз карап, мына жана биз эме кылган ошо айылдын чекесиндеги мына арык менен ушундайынан келет экен дагы, мына жерден аралап, мына жерден түшөт экен. Мына, урматтуу чоңдор. Мына силерге факты. Өзбекстанга кирип кетип калган. Мына. Майли, пожалуйста, бере берсин. Бизге жеткизгиле, бизге баарыбызга жетиштүү кылып бергиле сууну. Анан бере бергиле Өзбекстанга, мына. А биз, блядь, куруп өлүп атабыз оякта. Мына сууну карагыла, бир канал. Шуну кечээ мен лично өзүм плотинадан баштап ушу Нокен районунда ушу УАПтын эмеси менен кошо айдашып келдим эле өзүм 3 күн жүрүп. Мына биздин келген мээнетибиз мына Өзбекстанга өтүп кетип атат. Мына, туугандар, факты силерге. Ушуну чечсеңер чечкиле, чечпесеңер өзүбүз чечели анда. Мына. Мына силерге факты. Биз ояктан айдап келебиз. Коммунизм чекесинен сууну секин буруп, полный бак кылып айдап атышат буяка. Биз куруп, о жерде өзүбүз кырылышып, чабышып өлүп атабыз кичине сууга. А буякта бир канал суу кетип атат. Мына силерге факты. Кабинетте көлөкөдө отура бербесең, чыгып эмне элдин көйгөйүн чечкиле да, болбосо бошоткула местолорду. Мына ошону айыл. Жана биз эме кылган жердеги ошонон түшкөн мына арык менен да түшүп, мына келип биздин сууларыбыз бүт ошо агып кетип атат мына. Мына. Жанагы эме менен өтүп атат мына Өзбекстан. Биз биринчи эгинибизди бүтүрө албай атабыз, мына Өзбекстан будайларын өрттөп, уже ордуна башка нерселерди эгип пайданы көрүп атышат. Мына. Мына. Ушуга кандай дейсиңер, туугандар, мына ошону айылдын чекеси, коммунизм жана участка худду мына айылдан мындай түшөт экен да, мындай ушул жерде арык бар экен, арыктан ушул жака түшүп, ол жерде труба менен кирип кетет экен. Ай.